Жакшысыздарбы? Жакшы, рахмат, рахмат. Организмде ар кыл витаминдер, антиоксиданттар жетиштүү болушу шарт. Алар биздин организмде терс реакциялардын жүрүшүнө тоскоолдук жаратып, ден соолукту коргоп турат. Бул үчүн, албетте, минералдык заттар менен микроэлементтер керек. Булар болгон учурда адамдын иммунитети нормада сакталат. Деги эле, иммунитет деген эмне? Бул боюнча врач терапевт Улан Кабылбеков төмөндөгүлөргө токтолду. Иммунитет — бул бизди коргой турган системабыз. Бул эмнелерден коргойт? Сырттан чабуул жасаган бактериялардан, вирустардан жана простейший деп коебуз, жөнөкөйлөрүн, ошолордон коргойт. Бул бизди коргоп, биздин ошо ден соолугубузду сактап тура турган, бир ошо балансты кармап тура турган система. Жылдын ар мезгилине карай адамдын иммунитетинде өзгөрүүлөр болуп турат. Күзүндө иммунитетти түшүрүп жибербеш үчүн жакшы тамактанып жана активдүү кыймылда болуп турушу керек. Адис иммунитетти бекем бойдон сакташ үчүн мүмкүн болушунча эрте укташ керектигин айтат. Түнкү саат 10-11ден кийин организмде өзгөрүүлөр жүрөрүн билдирген жана бул убакытта эс алуу ден соолукта жүрүүнүн бирден бир жолу. Ал эми бир нече оорулардын пайда болуусуна алып келген иммунитеттин төмөндөп кетүүсүнүн бир канча себептери бар. Чоң бир мындай көйгөйлөрдүн себептеринин бири бул экология десек болот. Экологиясы таза эмес. Мына машиналарды көрүп атабыз, көмүр жагабыз, башка кылабыз. Анан кийин эмебиз дагы бир себеп бул стресс болушу мүмкүн. Азыркы жашоодо аябай кыймыл аракет көп, оюбуз дагы бир жерде турбайт, ою дагы тез. Азыр ошо депрессия, стресс болгондо да иммунитет түшөт дагы, ошо оорулар бизге жабышат, мындай кыргызча айткандачы. Анан тамак аштан да зависит кылат. Биз жеген тамак ашка карайт. Таза тамак жеп атабызбы, кандай качественный тамак жеп атабызбы, ошого дагы карайт да. Сапатына карайт тамактын, жеген тамактын сапатына, анан көлөмүнө дагы карайт. Дарыгер теңдештирилген тамактанууда жакшы иммунитеттин калыптанышына себепкер экенин билдирди. Иммунитет үчүн витаминдер өтө пайдалуу. Маселен, С витамини. Ал цитрус өсүмдүктөрүндө, апельсинде, лимондо, грейпфрутта, ит мурунда, чычырканакта, болгар калемпиринде, капустада жана чөп чарда көп. 1 жаштан жогорулардыкы, аларда тез тез ооруп, чоң кишилердики деле тез тез ооруп, грипп болуп, инфекционный оорулар деп коебуз, ошолор тез тез ошого кабылып, айыкпай боло берсе, текшериш керек: эмнеден иммунитет, эмнеден азайды, кайсы жерде сбой бар, кайсы жерде бир оору бар депчи. Анан иммунитетти көтөрүш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биз ошо ооруганда эле ойлонбошубуз керек. Мисалы, ооруп калганда эле иммунитетти көтөрүшүбүз керек, иммунитет түшүп кетти депчи. Ар жыл сайын, ошо жыл бою биз эмне кылышыбыз керек? Закаливание деген нерсе бар, күндө көбүрөөк жүрүшүбүз керек, физкультура менен заниматься кылышыбыз керек, таза тамак аш жешибиз керек, сапаттуу. Анан ошого да кошумча витаминдерди жешибиз керек, мөмө жемиш жешибиз керек көбүрөөк, таза абада көбүрөөк болушубуз керек. Анан жаш балдарды дагы таза абага көбүрөөк алып чыгып, кыймыл аракет кылдырып, физкультура кылдырып караш керек. Анан иммунитет, биз эмне кылабыз? Анан мисалы, иммунитет менен биз иммунитетти дарылар менен да түшүрүп алабыз да. Көбүнчө антибиотик менен. Бир аз температура чыкса эле антибиотик колдонобуз, ал да туура эмес. Температура чыккан себеби бул иммунитет күрөшүп атат деген. Иммунитет күрөшүп, ошо бизге кирген бактерияларды, вирустарды өлтүрүп атат ал. А биз эмне кылабыз? Бир аз температура чыкса эле температураны түшүргөнгө аракет кылабыз. Анан бир аз температура жөтөлүп койсок эле антибиотик ичебиз. Өзүбүз ичкенибиз аз келгенсип, балдарга да беребиз таблеткасын. Хорошо, уколун жасай баштайбыз. Ал нельзя, болбойт андай. Ал качан колдонулат? Анализдерди көрүп, көргөзмө болсо, показания деп коебуз, көргөзмөлөр болсо, анан колдонуш керек. Ошол антибиотиктер да иммунитетти түшүрөт туура эмес колдонгондо. Көтөрүш үчүн ошо айтып кеткендей, жогоруда айткандай, активный образ жизни, тамак аш жакшы жеш керек, мөмө жемиш көп жеш керек. Анан кошумча витаминдерди дагы, ал дагы врачтын көргөзмөсү менен, врачтын көзөмөлүндө колдонуш керек. Мындан сырткары, иммунитет бекем болуусу үчүн адам жеген азыктарына витаминдердин ичинен А жана Д түрүн кошуусу керек. Кишинин организминде коргоочу функцияларды омега-3гө ширелген май кислоталары да аткарат. Аны менен катар эле Е витамини да эң маанилүү антиоксидант. Организмде иммундук клеткаларды калыптандырууда маанилүү роль ойногон селен, цинктерди да унутпоо керек. Андыктан туура тамактанып, туура жашоо образын калыпка салуу менен оорудан оолак болууга болот. Нуржамал Төштүк кызы, Самат Сайдаматов, Ош ТВ, Ар Отан көрсөтүүсү.